Vocabulary by RBT Trainer. Бүгүнкү күндүн темасы коронавирус жөнүндө болмокчу, англисчеси coronavirus деп аталат. Coronavirus, коронавирустан сактануу үчүн бир канча эрежелер бар. Rule. Often. Often бул бат баттан, аралыгын алыс кылбай, тезден дегенди түшүндүрөт. Washing hands and face, бети колду жууп туруу. Washing hands and face жана ошондой эле cleaning home. Cleaning home, үйдү тазалоо. Doing wet cleaning, үйдү суу менен тазалоо. Doing wet cleaning. Ошондой эле keeping clean your environment, айлана чөйрөнү таза кармоо. Stop being social, эл чогулган жерлерден алыс болуу, элдер менен аралашып байланышты токтотуу. Being responsible to be healthy, ден соолукта болууга жоопкерчиликтүү болуу. Эгерде эшикке чыгып калсаңыздар, medical mask, медициналык маскаларды колдонобуз. Medical mask жана ошондой эле antiseptic, антисептикалык биз суюктуктарды колдонуп колдорду таза кармайбыз. Antiseptic жана ошондой эле, албетте, praying. Praying, сыйынабыз, Кудайдан сурайбыз жана ошондой эле сабырдуу болобуз. Please calm down, calm down деп сиздер менен RBT Trainer.